Жүдіновқа кейінке турнирлерде, кейінке таймаштарда игілік қалаймыз. Кезектегі жұп Ернест Омарбеков Қызыл бұрыштан қалсын оң тарауында әлеме атандашы Ильор Шамуратов көп бұрыштан екеуінің кейімдері бір топ оқшышырақ, бірок әлбетте мейлейлерінен ашық ажыратса болады. Көп бұрыштан шыққан Ильор Шамуратов өзбекстандық қармаш ұрышы бойынша Азияның чемпионы жана Ернест Омарбеков ал биздин мекендешибиз Ысык Көлдөн болот. Жана бетеш башталган учурда эле ошентип жеңишке ээ болуп кетти Ильор Шамуратов. Кайрылуу ыкмасы ийгиликтүү иш жүзүнө ашты өтө кыска убакыттын ичинде. Ысык Көлдүк Ысык Көлдүн Чыркыкта айылынан болгон Ернест Омарбеков ошентип көпкө чейин өзүнүн күчүн көрсөтө алган жок. Алгачкы секундаларда эле жеңилүү ызасын тартып калды. Буга чейин WebPro Fight 13-тө 9-13 турнирлеринде чыккан эле. Ошентип 20 секундага да жеткен жок. Бул созулган жок бул беттеш.